Ош облусунун Чоңалай районунда памирлик кыргыздар үчүн 400 үйдүн курулушу башталат. Демилге өлкө башчы Садыр Жапаровго таандык. Курулуш иштери быйыл май айында башталмакчы. Бардык үйлөр жылуулук, электр энергиясы жана ыңгайлуу жашоо үчүн зарыл болгон башка нерселер менен камсыздалар айтылды. Өлкө жетекчилиги кичи жана улуу памирден бардык этникалык кыргыздарды толугу менен көчүрүү үчүн бардык зарыл чараларды көрүп жатат. Бул максаттар үчүн күч жана каражат жетиштүү. Белгилей кетсек, 2017 жылдын октябрь айында Афганистандан этникалык 33 кыргыз Нарын жергесине балдарына билим берүү максатында келишкен. 2020 жылга чейин келип кошулгандарды жана кеткендерди эсептегенде алардын жалпы саны 50 жеткен. Ошол эле жылдын август айында Алай районунун Талды суу айылына салынган үйлөргө 10 үй бүлө көчүрүлгөн. Талас облусунун Талас районундагы Бекмолдоо айыл аймагынын башчысы коррупцияга шектелип кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 2021 жылы Бекмолдоо айылында ички чарбалык жолдорду оңдоо жана асфальттоо иштерине 24 миллион сомго тендер өткөрүлгөн. Тендерден кийин Календар курулуш жоопкерчилиги чектелген компаниясы менен келишим түзүлүп, аталган подряддык уюмдун эсебине 5 миллион 186 миң сом которулган. Текшеринин жүрүшү үшүндө аныкталгандай, Бекмолдоо айыл аймагынын башчысы Календар курулуш жоопкерчилиги чектелген компаниясынын подряддык уюмунун жетекчиси жана техникалык көзөмөлдөөчү менен кылмыштуу көмүскө бүтүмгө барып, жогорулатылган баада аткарылган иштердин актысына кол коюшкан. Жыйынтыгында иш жүзүндө аткарылган иштердин көлөмү 1,5 миллион сомдон ашпаганы аныкталып, жыйынтыгында жалпы суммасы 3,5 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Бул кылмыш ишинин алкагында Талас районунун Бекмолдоо айыл аймагынын башчысы жана Календар курулуш жоопкерчилиги чектелген компаниясынын директору кармалып, Талас облустук милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кемпир-Абад ишине байланыштуу камакка алынган активист Атай Бейшенбекке дагы бир кылмыш иши козголду. Бул тууралуу анын адвокаты Тимур Султанов билдирди. Ага ылайык, Бейшенбекке кылмыш жаза кодексинин төмөнкү беренелери боюнча айып тагылды. 213 беренесинин 4 бөлүгү турак жана турак эмес жайды, имаратты же курулманы мыйзамсыз ээлеп алууну уюштуруу же жетектөө. 278 беренесинин 2 бөлүгү массалык башаламандыктар. 209 беренесинин 3 бөлүгү алдамчылык. Адвокат белгилегендей, биринчи эки берене 2020 жылдагы октябрь окуяларына байланыштуу. Ал эми алдамчылык боюнча иш буга чейин козголуп кайра жабылган. Ал боюнча соттун чечими жокко чыгарылып кайрадан козголду. Баткенде Өзбекстандан мыйзамсыз ташылып келе жаткан жер семирткич кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык, бажычылар Баткен районунун Чег айылында кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Текшеринин жүрүшүндө унаадан минералдык жер семирткич табылган. Ошондой эле жүккө таандык эч кандай документтер болгон эмес. Товардын жалпы салмагы 3250 килограммды. Орточо баасы 123500 сомду түзөт. Факты боюнча чогултулган материалдар бажы кызматынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү башкармалынын бажылык иликтөө секторунда каралууда. Депутат Дастан Бекешев 2 айдын ичинде айдоочулар авто унааларын камсыздандырып жетишпей турганын айтты. Күн сайын кеминде 10 миң айдоочуну катташ керек болот. Камсыздандыруу компаниялары буга даяр эмес. Ошого жайга же күзгө чейин жылдырып туралы. Балким келерки жылдын 1 январында баштасак болот, деди Бекешев. Ал министрлер кабинетинен учурда камсыздандыруудан өтүп жаткандар тууралуу маалымат берүүнү суранды. Бекешевдин сунушун депутат Нуржигит Кадырбеков да кубаттап, камсыздандыруу боюнча каттоо жараяны татаал экенин айтты. Анда авто унаанын ээсинен ишеним кат талап кылынарын, авто унааны атына каттатып коюп, башка жакта жүргөндөр бар экенин эске алууга чакырды. Муну жылдырбасак, кийинки митинг ошол камсыздандыруу компанияларынын алдында болот, деди Кадырбеков. Страховка боюнча көп эле кайрылып атышат да. Мына 2 эле ай калды. 1 апрелден баштап күчүнө кирет. Страховка негизи керек. Өнүккөн мамлекеттерде, бүт өлкөлөрдө бар страховка. Бирок чындыгында ушундай темп менен кете берсе эч ким жетишпей калат да. Ачык эле айтсак, мына күн сайын негизи страховкадан 10 миң машина өтүш керек. 10 миң айдоочу как минимум. Страховой компаниялар ошого даяр эмес, айдоочулар даяр эмес. Кичине жылдырып турса, жайка чейинби же күзгө чейин же керек болсо кийинки 1 январдан баштап, бирок убакыт керек да.
Көбүнчө жетишпейт, анан жетишпей калып штрафка түшүп калышат да жөнүлө. Кабмин өзү бизге маалыматты берсе, мына жума сайын канча азыр страховой компанияга канча киши келип атат. Ошону маалыматты берсе бизге жакшы болот эле да. Бул темп менен негизи күн сайын 10 15 миң машина өч керек страховкадан. Андай жок. Ачык эле айтсак. Ошону урматтуу Алмаз Акунжан, урматтуу президенттин өкүлү, ошону карап чыксаңар, себеби проблема болуп калат чоң. Рахмат. Бүгүн эртең менен интервьюсун угуп келдим бир страх компаниянын өкүлүнүн. Абдан бактылуу сүйлөп атат. Ал бактылуу деген бактылуу болот. Кыргызстанда бир 2 миллион машина болсо, ошолордун ар бири жок дегенде 1600-дөн 3000 сомго чейин төлөй деген. 1600-дөн 3000 сомго чейин. Эми элестетип көрүң. Ошо 2 миллионду 2000 сомго орто эсеп менен көбөйткөндө 3-2,5 миңге канча акча түшүп атат? Бул бир. Экинчиден барсаң эле каттай койбойт экен. Правыңды сурайт экен, паспортуңду сурайт экен, тех паспортту сурайт экен. Эң кызыгы машинанын ээсинен доверенность алып кел деген талап бар экен. Бирөө Россияда жүрөт, жөн эле оформление кылып коёт. Бирөө больницада жатат, бирөө төрөп жатат. Кандай кылабыз мунун бардыгын? Электронный версиясы жок экен, интернет менен алыш мүмкүн эмес экен. Баягы баягынын таягы, эс турбаганда аракет кылабыз. Муну ала турган болсок, социалдык чоң чыңалуу болот. Кийинки митинг ошол страх компаниялардын имараттарынын алдында болот. Ошого муну ким лобби кылган, албетте биз кабыл алган жокпуз мурдагы депутаттарга. Эл журтубуздагы барганда көпүрө куруп бер, жол куруп бер, канал куруп бер деп атып, мына закондорду карабай өткөзө берип, ал жакта элге жагабыз деп, бул жакта закондорду карабай. Муну ушуга келип атабыз. Бир закон туура эмес кабыл алса, ушул 7 миллион элдин шору. Урматтуу төрага, ушул маселени сиз да көтөрсөңүз, жок дегенде мораторий керек. Кече Чубага жигит айтып атат, бул арам жөн эле жанагы шылуундардын бекер акча табышынын жолу экен. Ошончо машина төлөп атат, сөзсүз төлөш керек. А кайрак бирок кырсык бол ала турган болсо өтө кыйын болот. Энеңе бар, атаңа бар деп туруп, аягында өзүң күнөөлүү экенсиң деп төлөбөй койсо эч ким эчтеке дей албайт. Ашып барса 150 миң сом экен. 30 күндө төлөп беребиз дейт, антып бере койсоң деле эч кимдин колуна эчтеке келбейт. Көрүп эле атпайбыз азыр. Ошон үчүн ушуну жана ага жылдырыш керек. Же мындай ыктыярдуу эле адам страховканы өтө тургандай эреже болуш керек. Бүт өнүккөн мамлекеттерде андай эмес, мен Америкада окугамын. Ал жакта мындай жок эле болчу. Билбейм, эмне кирип кетпесин. Бүгүндөн тарта Майлуу Суу шаарынын тургундарына ичүүчү суу толук кандуу бериле баштады. Маалыматка ылайык 15 чакырым аралыктагы суу түтүкчөлөрү өзгөчө кырдаалдар министрликтин өздүк курамы жана шаар суу кана ишканасынын кызматкерлеринин жардамында эритилди. Эске салсак, Майлуу Суу шаарынын аймагындагы каттуу сууктун кесепетинен 12 январ күнү шаардын калкына таза суу берүү үзгүлтүккө учураган. Суу берүү системасынын башкы суу сактагычында жана суу берүүчү түтүктөрдө суулар тоңуп, суунун басымы кескин төмөндөгөн. Мындан улам шаарга берилүүчү суунун көлөмү азайгандыктан Майлуу Суу шаарын жылуулук менен камсыздаган номер 1, номер 3, номер 4-чү от казандардын жылуулук берүү системаларына суу толук келбей, жылуулук берүү үзгүлтүккө учураган. Майлуу Суу шаарынын аймагында 3 ордук даражасындагы өзгөчө кырдаал режими жарыяланган. Кыргызстанда бензин арзандашы мүмкүн. Бул тууралуу монополияга каршы мамлекеттик комитеттен билдирет. 2023 жылдын январынан тарта бензинге дүң баанын төмөндөө тенденциясы байкалды. Бул чекене баанын деңгээлине таасир этиши керек. Кийинки айда рыноктун негизги оюнчулары бааны 5-6 сомго чейин төмөндөттүрү күтүлүүдө деп жазылат маалыматта. Мекеме бааны турукташтырууга жана негизсиз көтөрүлүшүнө жол бербөө боюнча бардык чаралар көрүлүп жаткандыгын кошумчалады. Ошондой эле бул боюнча бүгүн парламент да маселе көтөрүлдү. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага Нурланбек Тургунбекович, урматтуу өкмөттүн өкүлү Алмаз Акунжанович, урматтуу депутаттар. Бүгүнкү күндө бензиндин дүң баасы түштү. Кечө бензин ташыган дүң баада бензин ташыган компаниялар менен сүйлөштүм. Алар АИ 92 маркасындагы бензин 45 сомдон экен. АИ 95 49 сомдон экен. Азыр мына биздин заправкаларда 58 сомдон 62 65 сомго чейин сатылып жатат. Ушу монополияга каршы кызматты чакырып, урматтуу төрага, алар каякты карап отурушат? Бунда эч качан болгон эмес. Бензинге мен де бензин менен иштегем. Биз 2 сом 3 сомдон кошчубуз. Азыр мынакей 18 20 сомдон кошуп атат. Уят деген болуш керек да.
Ошон үчүн урматтуу төрага Алмаз Акунжанович, антимонополия каршы кызматты чакырсаңыз, ушуларды сүйлөшүп, керек болсо ошол розничный торговля саткан жекешкелерди чакырабызбы же кандай кылабыз чакырып, ушу бензиндин баасын арзандатышыбыз керек. Жок дегенде айы 92 47 сом 50 сом болуш керек. Айы 95 53 55 сом болуш керек. Элге бираз болсо дагы жеңилдик болот. Азыр мынакей бираз Кудайга шүгүр эми светибиз таныш болуп турат. Көмүрүбүз бар. Ушу бензин бир топ арзандап калса, бир жок дегенде 10 сомго элге бир топ жеңилчилик болот эле. Ошону сөзсүз көзөмөлгө алалы урматтуу депутаттар. Керек болсо урматтуу президентибиз Садын Нургожоевичке, урматтуу генералыбыз Камчы Кыдышаевичке кайрылалы. Эгер биздин депутаттардан колдон келбесе, өкмөттүн колдон келбесе, анда президентибиз менен урматтуу генералыбыз Камчы Кыдышаевичке кайрылалы. Давайте ушул бензиндин баасын жөнгө салалы. Чоң рахмат. Магазиндери бузулуп атат. Башка бирөөлөргө берип атабыз иштебегендердикин. Товары жок. Мындан дээрлик 4 ай мурун ачылган муниципалдык ири базарда бош турган соода түйүндөрдүн тагдыры чечилүүдө. Тагырагы түйүндү ижарага алып, ушул күнгө чейин иштетпей жаткандардын соода жайлары кайтарып алынып, муктаж товары бар башка соодагерлерге берилүүдө. Мындай аракеттин натыйжасында кечээ 5 соода түйүндү нээси алмашты. Ушул местаны берди, мынаны ашып кечээ неме менен ачып читтеди. Өзү куттап коюп кетишкен экен. Азыр полный бар жогун бүттүм. Эми азыр эртең товарларым алып келип илемин. Тегиз асса, анан кийин адам келет да, азыр сатып эле баарыбыз алып келип алсак, ким алат? Сатканга адам керек, алганга адам керек да. Миңден ашуун соода түйүнү бар ири муниципалдык базардын учурда 30% гана иштеп жатат. Калган бөлүктөрүндө ар кандай шартты айтып, ишке убактылуу чыкпай жаткандар көп. Тийиштүү кызмат жетекчилигинин айтымында алгачкы келишим 4 айга түзүлгөн. Ал февраль айында аяктайт. Ошол убакыттан тарта базардын ишмердүүлүгү жанданат. Тагырагы соода түйүндөрдүн баарын иштетүү аракети күчөйт. Жок, биз аларга ушул 4 ай убакытты бердик да. 4 ай бекер бесплатный. Эми алардын кээбирлери ушундай сүйлөйт экен да, кээбирлери туура эми наркы базардан көпчүлүгү эле бул жака көчпөйбүз деген максатта турушат да. Анын ичинде азыркы жерде ушинтип сүйлөп аткандар, ал базарга эч ким барбайт дегендер дагы ошол базардын ичиндеги сүйлөп аткандар. Себеби туура биринчи ачылганда эле баардыгы келип эле бул жерде иш жүрүп кетпейт. Ошол негизинде 4 ай биринчи булар ачып баардыгы отурушса, кичине сабыр кылып аз убакыт эле биз буларды бир жыл отургула же 6 ай отургула дебейбиз. Сабыр кылып ачып эле отуруп турушса баардыгы. Анан кийин ал каттамдарды элдерди алып келиш ал биз аткаруу бийлигинин милдети. Аталган базар муниципалдык болуп, мындагы соода түйүндөр элге бекер берилген. Демек түйүндөрдү сатууга тыюу салынат, бирок базардан орун алып, аны өзү иштетпей, жең ичинен саткан учурлар бар. Ал эле эмес, жерди алып, аны башкаларга ижарага берип койгон учурлар да кездешет. Базар жетекчилиги мындай көрүнүштөр мыйзамсыз экенин белгилейт. Жалал Абад шаарынын бийлиги чар жайыт отурукташкан борбордук бөлүгүн иретке келтирүү максаты менен заманбап базар ачкан, бирок шаардын борбордук бөлүгү иретке келбей жатканы өткөн жумада жергиликтүү кеңештин сессиясында да каралган. Эгерде 1 ноябрдан баштап чачкындуу соодадан бюджетке акча түшпөсө, жок болсо. Бирок биз көргөндөн 1 ноябрдан баштап ушул күнгө чейин эле алынып атат ал жерденчи, мы көрүп атпайбызбы? Чачкындуу соода ушул сентябрдын аягында 1 октябрдан баштап тазалоо иштерин жүргүзгөнбүз. Азыркы убакытка чейин бир сом акча алынбайт чачкындуу. Мен буга 100% кепилдик берем. Анан бул жаңы жылга чейин таза турду дагы, анан биздин баягы бир жумалык каникулда ушундай чыгышкан экен, азыр уже кайра дагы иретке келтирип бүт. Базарга барууда тургундарга ыңгайлуу болуусу үчүн 10 жакын маршруттук каттамдын багыты өзгөртүлгөн. Базардан орун алууну каалаган жарандардын катары калың. Ушул тапта 3000 ашуун адам кезекте турат. Мындан башка да калаада ар кандай багыттагы 10 базар бар. Алардын бирөөсү гана муниципалдык болсо, калгандары жеке менчик. Тешилип тамтыгы чыккан жолдор, чуңкурга түшүп чыга албай жаткан унаалар,
жаан чачында көлчүккө айланып, кышында музга тоңгон ички жолдор. Бул Жалал Абад шаарындагы Береке базары. Базардын мындай абалда турганына 10 жылга чукулдады. Ири базардын жетекчилери жолдорду оңдо беребиз деген убадасы жылда жаңыланганы менен иш жүзүндө ишке ашпай келет. Жолго энди кана энди бир жакшы бир адамдар болсо, инсалар болсо, чыралык оңлой берсе, савда кылганларга эм кыйын болот. Ахвалды көрөтүлөр кыйындыгын. Көлчүк. Эртеге бул чабыч болуп кететин элдер. Мунандан бери суу аз. Жок, мына базардан чыгыш эле мына мунагы оо нерге барып пробка, мунагы пробка. Эшикка чыга албай жүрөт, тура албай. Муз кагышып атат мына бүдүн бири. Жалабатты ушу ишенген базар ушер болуп атабыз, Береке базары. Баары жоктон келишет ушул жерге базар. А биз жолдорду азыр эми жакында мына бул облус администрацияда дагы мэрияда дагы атайын чакырып, ушу Береке базарда канча жеке менчиги болсун, крупный-крупныйлардан чакырып атайын чогулуш кылганбыз. Ушул Кудай каалса апрелдин 10-нан марттын 10-уна чейин жолдорду асфальттоо иштери боюнча биз милдеттенме алдык. Береке базарында 400'den ашуун соода түйүнү бар. Алардан жыл сайын салык кызматына 450 миң сомдон ашуун акча жыйналат. Ал эми жыл сайын базарлардан салык иретинде 17 миллион сомго жакын каражат түшөт. Жаңы муниципалдык базардан мэрия бир жылда 45 миллион сомдой киреше табуусу күтүлөт. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад. Бүгүн 25 январ күнү Жалал Абад шаарында мектеп окуучуларынын предметтик олимпиадасынын жыйынтыгы чыгарылды. Жеңүүчүлөрдү сыйлоо аземини Жалал Абад шаарынын мэринин биринчи орун басарынын милдетин аткаруучу Эрнист Зиядинов, шаардык билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси Ырысбек Калчаев, билим берүү жана илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин Жалал Абад шаардык комитетинин төрагасы Максат Мамасадыков, мугалимдер жана окуучулар катышты. Мектеп окуучуларынын республикалык олимпиадасынын шаардык этабына жалпы 527 окуучу катышып, 62 окуучу 1-чи, 2-чи, 3-чү орундарга татыды. Алардын ичинен 38 окуучу алдыда облустук олимпиадага катышат. Биле кетсек, аталган олимпиадага Жалал Абад шаарындагы 18 муниципалдык, 6 жеке менчик мектеп жана лицейлердин окуучулары катышты. Ошондой эле ушул олимпиадага шаарыбыздагы 10-чу жана 11-чи класстын окуучулары катышты. Бул шаардык этабынан кийин областтык этап болот. Областтык этапка ушул 1-чи, 2-чи орунду жеңген окуучуларыбыз барып, биздин шаарыбыздын наамын коргойт. Эгерде областтык олимпиададан уткан окуучуларыбыз боло турган болсо, бул жалпы республикалык олимпиадага катышат. Бул олимпиадада бир эле шаардын эмес, бул Жалал Абад областынын мындайча айтканда наамын коргой турган окуучуларыбыз чыгат. Биздин үмүтүбүз чоң, бүгүнкү күнү ушул областта дагы, республикалык олимпиадада дагы биздин окуучулар мыкты жетишкендиктерди, мыкты орундарга ээ болот деген үмүтүбүз бар. Ар бир инсан өзүнүн мамлекетинин тарыхын билүү, бул ар бир инсандын милдети деп эсептейм. Ооба, буга чейин катышып келгем. Былтыр шаардыктан 2-чи орун, облустуктан 2-чи орун, республикада 4-чү орун болгон. Кудай буюрса, быйыл аракеттерибиз, даярдыктарыбыз сонун. Кудай буюрса, республикадан 1-чи орунду алган аракет кылабыз быйыл. Менин мугалимдериме рахмат айтып кетким келет. Лицей Промбек Баатыр атындагы лицей жаамаатына, ошондой эле комиссиянын адилеттүү текшерип бергенине ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн Акиперес агенттигинде жол кырсыгынан каза болгон Айза Улан кызынын иши боюнча маалымат жыйын өттү. Анда Айзанын жакындары Свердлов райондук сотунун чечимине нааразычылыгын айтышты. 24 жаштагы Айза Улан кызы 9 январда каза болгон. Кызды жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жайдан сүзүп кеткен. Айдоочу 1974 жылы туулган, жаран кырсык болгон жерден изин жашырып, 3 күндөн кийин милиция кызматкерлери кармашкан. Андан соң шектүүнү Свердлов райондук соту үй камагына чыгарган. Анын себеби шектүүнүн оору деп айтышкан. Кече 24 январ күнү шаардык сотто шектүүгө бөгөт коюу чарасын кайра кароо боюнча соттук отурум болуп өткөн. Соттун жүрүшүндө шектүү бөйрөк алмаштырылгандан кийин гемодиализ албагандыгы тастыкталган. Бул сот Айзада Исаеванын чыгарган чечимине каршы келет дешет. Учурда Айзанын жакындары шектүүнүн өзүнө тиешелүү жазаны алуусун талап кылышууда. Жогоруда айтып кеткен сөздөр боюнча үй камагына чыгарганга эч кандай негиз жок. Баш чарасын, баш жара коргоосун карап атканда Свердлов районунун соту Исаева болсо, аны болсо үй камагына жиберип атат. И үй камагын жибергени себеби ал болсо дарыйык аныкталды. Ал деген мурда соттолбогон эмес. Анан жана жаман оору гемодиализде болгон депчи болуп атат. Ушу гемодиализ алган үчүн ал киши камакка болгон, камакка аны камакка алыш болбойт депчи. Ушинтип айтып атпайбы? Биз болсо макул болбой. Биз билебиз да ал кишинин
менен жашнакка жүргөн мурдал болсо майор экен, ушу гаи деле иштеген киши экен. Гаи деле иштеген киши экен. Ал бүт жана ситуациянын баарын жакшы билет. Быйылкы кыш мезгили лыжа тебүүчүлөрдү жана бул тармактагыларды сүйүндүрдү. Кар калың жаап, сезон эрте башталды. Анткени лыжа базалардын жумушу кардын жаашына байланыштуу. Кар Бишкекте да жакшы жаады, Караколун айланасында да жакшы жаады. Сезон эрте башталды. Негизинен эле биздин жумуш ушул кардан, карга байланыштуу да. Кар жааса ошондо бизде жумуш болот. Эгерде жок болсо анда жумуш болбойт да. Анан баары сүйүндүрүп эрте башталды. Бул демек сөз калыңыраак жааса кеч дагы бүтөт деген сөз. Швейцариядан келген алдыңкы лыжа инструкторлары өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, Кыргызстан лыжа инструкторлорун атайын окутуудан өткөрүүдө. Mein Name ist Fabian Schütz, ich komme aus Arosa, aus der Schweiz. Ich bin seit 2015 im Projekt tätig. Wir konzentrieren uns hier beim Projekt vor allem auf technisch, methodisch. Wir unterrichten also zukünftige Skilehrer und zukünftige Trainer für Skilehrer, alle aus Kirgisistan. Und das Ziel ist, dass diese dann alle Skier sich gegenseitig unterrichten und dass das Niveau immer besser wird. Wir haben unterdessen schon ein sehr, sehr gutes Niveau an kirgisischen Skilehrern. Und wir müssen halt die Breite noch ein bisschen breiter machen. Und dafür unterrichten wir sie, wie gesagt, in technischen Sachen wie Kurzschwung, Carving-Schwung, genauso dann wie methodisch. Wir unterrichten ihnen, wie gibt man Unterricht, wie geht man mit Kindern um, wie geht man mit Erwachsenen um, wie hat man am meisten Lernerfolg in einer Skilektion. Das ist unsere Aufgabe hier und das versuchen wir unseren Teilnehmern zu vermitteln. Und unterdessen sind wir darin sehr, sehr erfolgreich geworden und das uns mega Spaß macht. Булардын эң башкы максаты Швейцариядан ушул Кыргызстанга келип, Кыргыз мамлекетинде жакшы тажрыйбалуу инструкторлорду даярдоо. Ошондуктан жылына 2 жолу келип бул проектти өткөзүп турушат. Ар бир проект 10 күндөн созулат. Булардын айтып өткөндөй башкы максаты Кыргызстандагы ушул спорттун түрүнө көп көңүл буруу жана келечектеги мыкты адистерди даярдоо. Ich bin hier, weil es mir gefällt, meine Leidenschaft, das Skifahren, weiterzugeben. Und Kirgisistan als Land wollte ich schon immer mal hin. Und darum hat sich das jetzt gerade gut verbunden, meine Leidenschaft den Leuten weiterzugeben, plus ein neues Land kennenzulernen. Өзүнүн кылып аткан иши аябай жагат, ушул лыжа тебүүнү үйрөтүүгө жана ушул Кыргызстандагы бул жактагы инструкторлорго өзүнүн билимин үйрөтүп берүүгө дайым даяр экенин билдирди. 7 жылдан бери үйрөнүп келе жаткан 36 кыргыз инструкторлору учурда экзамендерин ийгиликтүү тапшырып жатышат. Эми алган билими жана тажрыйбалары менен Кыргызстанда туризм тармагына салым кошуп, аны менен катар атайын лыжа сүйүүчүлөрү үчүн эл аралык деңгээлдеги мектеп ачууну көздөшүүдө. Азыркы учурда өзүңүз көргөндөй бизден чет элден келген бизден инструкторлор, тренерлер аябай бийик деңгээлдеги тренерлер 7 жылдан бери бизди тренировка кылып келет. Анан азыркы учурда биз экзамендерди издавать этип атабыз. Азыр эң аякы аспирантсы экзаменине келдик. И инструкторский курстар менен буякта эми бул Европада бул система полный коюлган. Эми азыркы учурда биз бүт систематический бүт жагын коюп жатабыз. Эми бирден бир маселеси Кыргызстандын развитиясына региональный развитие керек бизге. Себеп дегенде канча турист келбесин эгер инструкторлор жок болсо, бизде услугабыз биз кыла албай калабыз да. Анан бизде эми азыркы менин бирден бир максаттарымдын бири Нооруз базасында мен лыжный школа ачып, ал биздин жергиликтүү элге Ушактагы жашаган биздин кичинекей өспүрүм балдарга бекер лыжа тебүүсүн камсыздап бергенге Кудайым буюрса даярданып жатабыз.
туризм дүйнөдөгү эң кирешелүү тармактардын бири. 2015 жылы туризм тармагын өнүктүрүү жана гидтерди окутуп, жыл бою жумуш менен камсыздоо максатында ишке ашырылган долбоор учурда өлкөдө бир топ гид болуп жүргөн балдарды жумуш менен камсыздады. Жайында иштеген гидтер, ошо иностранецтер менен иштеген гидтер кышында жумуш жок отурушат. Ошонун айынан биз көп жакшы гидтерди мындай жоготуп алчубуз да, гидтерди окуткан да кыйын негизичи жайында. Анан аларды биз кайра алар туруктуу жумуш таап алат, же болбосо чет өлкөгө кетип калат. Ошон менен кийинки жылы компанияларда гид жок отуруп калчу да, жумушу солгундап калчу. Анан биз ошол көбүнчө ошол гидтерди инструктор, лыжный инструктор кылып тарбиялагандан кийин алар азыр 50-нин айланасында жайыда кышыда жумуш менен камсыз болду ушул проекттин алкагындачы. Was jetzt so ist, wenn ich jetzt heute, wenn ich da sitze und auf die Piste schaue und sehe, wo unsere Leute stehen, bin ich sehr stolz auf unser ganzes Schweizer Team, aber auch auf die lokalen Leute hier, die so gute Arbeit jetzt leisten. Азыр кучурда мен мисал үчүн келип, ушул тоодо бул жактагы Кыргызстандын инструкторлору жана Швейцариянын инструкторлору кандай иштеп жатканын көрүп, сыймыктануу менен карап турам. Анткени жыл санап алардын тажрыйбасы өсүп, көздү сүйүнтүп жатат. Белгилей кетсек, Кыргызстанда жалпы 22 расмий лыжа базасы болсо, анын 13 гана иштейт. Бүгүнкү күндө өлкөнү туризм жаатында өнүктүрүү үчүн алгылыктуу кадамдар жасалууда. Айжамал Олжобай кызы, Жекшен Мусаев, 7-канал, Бишкек.